Детский сад – это ваша заслуга, ваша активность, ваша позиция. Она сегодня именно акцентировала внимание на этом детском саде и на том, что необходимо ее именно по функционалу возвращать. Мы со своей стороны лишь вложились средствами, чтобы ее восстановить на должном уровне. Я надеюсь, он будет работать долго. Саламатсызбы? Эмне майрам бүгүн, билесиңерби? Оңдоп түздөдөн өткөн бала бакчаларды биз киргизип атканда, жаңы ыкмаларды да киргизип атабыз да. Эгер бунун бала бакчанын кубаттуулугу 140 бала болгон болсо, бүгүнкү күндө биз колдонгон ыкма менен, жаңы ыкма менен, бул деген жатаканасы менен ойной турган жайын бир коюп, анан жанакындай кроватьтерин мындай чыгарма, кайта чогулма болуп атпайбы. Ошол учурда биз деген балдардын санын бул жерде 280ге чейин жеткирип атабыз да. Эгер Бишкек шаарында 125 бала бакча болгон болсо, бүгүнкү күндө мынакей биз ошонун үчтөн бирин уже мындай өздөштүрүп, жаңы ыкмаларды киргиздик.